Assalamu alaikum урматтуу Чабармак каналынын көрүүчүлөрү, урматтуу мекендештер. Мен силерге бул чыгарылышта Ош шаарындагы Курманжандатка көчөсүндөгү ифтар базары менен тааныштырам. Саат 3төн кечки ооз ачарга чейин иштейт экен. Абеттен кийин силерге бул ифтар базарда ооз ачарга кандай даамдуу тамактар бар, бүт баарын көрсөтөм. Чыгарылышты күзөтүп барыңыздар. Биринчи эле силерге мына ушул жерден баштаймын. Холодец канча? 100 грамм 35 сомдон. 100 граммы 35 сом, холодец. Мынакей караңыздар, холодец даамдуубу? Бул эмне бул? Ташкордо бул. Ташкордобу? Ооба. Ташкордо канча? 100 грамм 100 сомдон. Килограммы 1000 сом болуп калат, Мына даяр Ташкордо да бар экен. 1 килограммы 1000 сом болуп калат. Граммга алсаңыздар 100 граммы 100 сомдон. Но нандар башкача экен, Ассаламу алейкум. Кандай даты? Чүвөгө нан. Piyazlı naan. Бул эт менен болот окшойт, Yok. Çok eziyle. Чүвөгө. Бул пияз менен. Buna 40 piyazlar mı? Мынакей караңыздар, Aha. Ооз ачып бересиз ка, булар көрсөтүп отуруп, Hadi keliniz. Келебиз, алабыз азыр Кудай буйрса. Ооз ачарга алып кетебиz. Мынакей нандар. Нан канча ка бул нан? 75 сомдон. 75 сомдон, Жакшы. Бул куйлук канча куйлук? Өпкө бул. Бул өпкө экен, Жакшы, өпкө канча? 100 грамм 35 тен. 100 койдуку? Ооба, наксыда куюлган өпкө. Наксытко куюлган 100 грамм 35 сом дейт. Мынакей. Азыр алабыз, Кудай буйрса. Бул жакта мөмө жемиштер да бар экен. Мынакей, банан, бадыраң, помидор, кулпунай. Кимден экен бул? Жактан. Клубника канча? 280. 280 сом килограммы. Мынакей. Кулпунайлар 280 сом дейт. Банан канча банан? 160 килограммы. Жакшы. Помидор канча? 160, Мынакей. Кулпунай, помидор. Кулпунай 280 сом деди баасыны. Уктуңуздар. Бул жерде эмнелер бар, Нол эмне? Кандайсыздар? Чучукпу? Канча? Килограмм 1100 сом, Бул жожо окшойт, Бул канча? 300 сом. Мынакей. Ушул жожо менен но чучуктан алып барсаңыздар, ооз ачарда жыргап жей бересиздер. Мынакей, караңыздар. Холодец канча сом килограммы? 300 сом килограммы. Кандай сага? Видеого түшкөн жоксуз. Мунун тартайынчы мен, Өпкө канча өпкө? Өпкө 350 сом, Наксыткө куюлганбы? Мынакей. Караңыздар. Куйлук жегенде болосуздар бул өпкөнү жесеңиздер. Урматтуу көрүүчүлөр. Эл көп. Нече алабы? Канча? 50 сом. Чоңу 100 сом, 250 сом, Охо, мынакей, иншалла түрү. Свежелеби? Өзүңөр жасайсыңарбы? Өзүңөр жасайт экенсиңер, мынакей. Даяр, иншалла бар экен, 250 сом, чоңу 100 сомдон дейт. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, бул жерде дасторкон көрпүн ачкан атайын сонун салаттар бар. Салаттар канча эже? Бул кандай салат бул? Бул пельмени. Язык. Граммы канча? 100 граммы. 100 грамм 80 сом, Мынакей, караңыздар. Эт менен жасалган сонун салат 100 грамм 80 сом. Эже свежелеу салаттарыңыз? Азыр келди. Ифтар базарга, ооз ачарга свежий кылып жасап келесиздер. Жакшы. 150 бериң, Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр. Бул жакта колбасанын түрү бар экен. Бул кандай колбаса, эже кандайсыз? Соодаңыз жакшы болуптабы? Болот, энди болот. Ооз ачарга сооп кылып аткансыздар, Кудай буйрса, дасторкон көрпүн ачып. Колбасаңыз кандай колбаса? Халал колбаса. Халал колбаса. Канча бул? Килограммы 300 сом, Нолорчу? 250 сом. Клубника канча эже? 250, 250. Помидор сизденби? Шербеттер кимден болду экен? Мынакей суусундуктар да бар экен, Дивас компот, өрүк шербет, айран,
Ayranın stakanı 10 сом, 20 сом, 60 сом, литр 60 сом болса керек. Мынау компоттор, гилас компоттагы баасы ушундай эле экен. Мына караңыздар. Суу сап туруп ооз ачканда ушундай компоттон ичсеңиздер барбы? Кана. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр. Tandır çocuğu. Kaça tandır çocuğu? 450 so'mdan akamla tandır. Maki. Tandırga свежий kılıp pişirip tur. Oo, dağım sonunga ha? İnşallah. 450 som dediniz mi? 400 so'mdan. 450. Bir штугу же kilogramı mı? Штугу 450 som, 400 somdan da beresi. Көп olsa. Bular balıklar ekan ha, mintay mı? Mintay, garbusha, sudak. Balık kança? 100 gram 65 so'm, 45 so'm. 45 som, 65 som. Oğuz açarga balık jey turganlar, mынандай tandır çocuğu jesеңиздер. Ошто turganlar kelingizler. İftarga sonun bazar. Maki, урматтуу көрүүчүлөр. Бул жерде дагы мөмө жемиштер бар экен. Assalomu alaykum aka, qandaysiz? Alaykum qanday? Darбыз satıladi? Darбыз sotiladi. Qancha so'm? Kilosi 150 so'm. Kilogram 150 so'm. Menimcha urib beramiz. hozir darбыз pishali yo'q aka, bu qayerdan olib keldingiz? Pokistondan olib kelishdi, boshqa. Pokistondan kelishdimi? Yaxshi. Kilogram 150 so'm. Mana qarangizlar, suvsunliqqa eng yaxshi narsa bu darбыз bo'ladi. Almangiz qancha? Olma 100 so'm. Alma 100 so'm. Limon, Apelsin. apelsin var ekan. Bu qanday suvsunliq aka? Suvlar bu anardiki. Anardan so'g o'xshaydi. Anar so'q. Qancha litri? 1 litr 100 so'm. 1 litr 100 so'm. Densoqqa o'ta yaxshi aka. O'ta yaxshi. Shundan olaman hozir aka. Hozir kelim. Svejelevi? Sveji. Men bu yerda but barlarni olgim keldi hozir. Sizlarga da jaqti o'xshaydi, hurmatli ko'ruvchilar. Chukuri qancha? Assalomu alaykum. Qancha? 15 so'mga yekovi. Chukuri da bor ekan. Hurmatli ko'ruvchilar. Chindan o'yla men tan qoljitam. Men izdegan, men o'ylab olgan narsalar da chiqdi, taldimdan bunday chukuri da chiqib turib. Alma qancha aka? Alma 90'dan 70'den. 90'dan 70'den almanın kilogramları. Bunday qarangizlar. Yaxshi. Bu ne bu? Örük şerbet mi? Qancha? 50 so'm. 1 litri 50 so'm ha? Hozir kelim ha? Alam bakalım. Örük şerbet. Ayvay, densoqlikqa yaxshi. Örük. Tashqorlavi? Qancha? 900. Kilogramı aka? Maka. Tashqorlo. Svejelar jasalgan o'sha, issiq-ku. Alutaspeje. Ozatcharga yaxshi. Dasturxon ko'rkini ochadi. Mana tashqorda. Oho, davomini aytingizlar, davomini. Juda shunchalik burqirab kelib turadi. Sveji tashqorda. Tushgan joqsizlar-chi? Xijolat bo'lmangiz. Qaysi kanal? Chabarman kanali. Xolades qancha aka? 300 so'm. Kilogram 300 so'm. Chuchuqlarchi mana. Qazi o'xshaydi bular? Qazi qancha? 300 mi? Ha, kilogram 1000 so'mmi? 300 bo'lsa olib qo'yayin deb. Qazi. Misonlar hozir. Halol kolbasa aka? Qancha kilogrammi? 400 so'm. 400 so'm. Tashqorda halol kolbasa, qazi, chuchuq, butbar bor ekan. Maka, hurmatli ko'ruvchilar. Buni olejam nonni ko'rib, Ko'ringlar mana nonlar. yoqdi menga. Bu qanday non eji? Sariyog'da bo'lgan non. Sarmayga bo'lganmi? Qattama non. Sarmayga bo'lgan. Qanday chop qo'shilgan bu? Ichiga bu ko'k piyoz bilan ukrop qo'shiladi, piyoz qo'shiladi. Mana bu ukrop qo'shilib turib, ko'k piyoz qo'shiladi. Sarmayga bo'lgan deydi. Qancha jebasi? 100 so'mdan. 100 so'mdan, ha? Men birosini jesa to'ya to'shak beradi, ama. Bitta odam, ikkita odam ham to'yadi bunga. Ikki odamdan ortmayapti. Bo'pka qancha eji? Bo'pkalar 350. Qo'ydi kuvi? Ova. Aladeslar bor, uletlar. 350 so'mdan qo'ydim bo'pkalari. No, kolbasa bu. Ova домашний kolbasa. Qanchadan bu? Halolmi kolbasa? Halol. Halol kolbasa? Qazi qancha qazi? Qazilarimiz 1000 so'mdan. Qazilar 1000 Tabaka so'mdan. bor mana, домашний tabakalarimiz bor. Домашний tabaka, dukovkaga bo'lgan, ha? Ova. Bu qancha tabaka? Bular 100 gram 50 so'mdan. 100 gram. Bular ne eji?
Bu kartta. Жылкыныкы, жылкы. Жылкының баяғы не дейді? Байжечи деп қойшылығы. Ова. Не дейді? Жылкыны картасы. Қанша болады екен? Bular kilo 800 so'mda. На, урматтуу көрүүчүлөр. Өтө кызыктуу базар, өтө кызыктуу болгону 2-3 эле саат болот. Күндө ифтарга келесиздер ушул жерге. Алыңыздар. Маке. Өпкө канча ака? 350 сом. Өпкө 350 сом, а килограммы. Маке. Өпкө. Жанына помидорду мына атаң коозоп койдуңуз ба? Жок. Сиз таткан жокмун, мен өпкөнү тартып атам. Мага өпкө кызыктуу. Булар каймак бар бака? Каймак канча? 60 сом. Каймак 60 сом. Мына урматтуу көрүүчүлөр. Ооз ачарга ушундай тамактардан жеш керек, дасторкон көркүн ачыш керек. Туткан орозоңуздар кабыл болсун. Ман караңыздар, урматтуу көрүүчүлөр, өтө жакшы кылып жасап коюптур. Могул менче чөжө окшойт. Үстүнө бадыран коюптур, калемпир коюптур, зелендерин 2-3 түрүнөн коюптур. Өтө жакшы. Маке, урматтуу көрүүчүлөр, базарга келиңиздер. Ушул жерден дасторконун көркүн ачып, ооз ачарга даамдуу мындай салаттардан алып кетиңиздер. Баарыңыздардан ушул ыйык Рамазан айында кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Сиздер менен кийинки чыгарылыштарын көрүшкөнчө саламатта болуңуздар.